At havuzdan eskelim, uşul yerde varısın. Görüp durgan çağımız, amandaşıp silerge. Tögüp durgan çağımız, ankeni kara oldursan. Oy, bululu kırgız koy tileken, uruhu menen bir bolat. Özündü joktol, ökütke başım kabılıp. Öngörüp dursam, can düğünüm örtkö çağılıp. Көкүрөк тепкен ыйымды тый деп артымдан көпчүлүк мага кайратан айтты жабылып. Даниярдын жан дүйнөсү балбылда башын жүрөк арабада отуран Жамилядан чоң сүйүүнү кабылдан. Айтма атакты тепкен эшти эзишти чыгармасын жазбасын деп чечишти. А Жамиля дүйнө кетти кыдырып Мухтар Луи колдонгонго жетишти. Улут болсом тилим менен улутмун, улук болсом тилим менен улукмун, тунук болсом тилим менен тунукмун, улут болсом тилим менен улутмун. Анткени дил ар улуттун улуттугун аныктар, паспорту да, мандаты да, метрикасы улуттун. Жети дуанда аттар коюп жатат, эстеликтер орнотулуп жатат. Мынакей будагы биздин мактуубузду айткым келет. Чыңгыз Айтматов, бирок муну жөн жерден эле Айтматов болуп калган жери жок. Чыңгыз Айтматов дагы мынакей өзүнүн балалык кезинде кандай гана оор күндөрдү кечирип, чыгармачылыгында да оор күндөрдү кечирип, мына өзүнүн чыгармачылыгы менен, өзүнүн таланты менен, өзүнүн акылмандуулугу менен, өзүнүн патриоттуулугу менен, бүтүндөй ааламды ааламдан Айтматовдун атты алып чыгып, жана кыргыз деген атты, кыргыз мамлекеттин атты таанытты. Азыркы жаштарды мен аябай сыймыктанып турам. Анткендеги мына келе жаткан Айтматовдордун азыр өсүп келатканын көрүп атасыздар. Бала бакчадагы кичинекей кыз биздин баарыбызды ыйлатып турат. Кандай гана таланттуу жаштар бизде чоңоюп келатат. Мен абдан сыймыктанып атам. Мен баарыңыздарга айтып келем, мына биз билим тармакта иштегендер баарыбыз отурабыз. Эң негизги биздин максатыбыз бул баарыбыз биздин окуучуларыбызды, биздин өсүп келаткан жаштарыбызды Айтматовду жазуулар менен тааныштыруу. Бир гана тааныштыруу эмес, бирок ушу ар ким, ар бир баланын ичине жүрөгүнө салыш үчүн. Тарбия комплексинин окуучусу. Келечектин Бакен Кудыкеевасына болчоңор болсун. Кыргызстанда 70'ден ашык этнос жашайт. Алардын ар биринин тили биз үчүн зор байлык. Алар сакталыш үчүн, өнүгүш үчүн өлкө кам көрүп жатат. Экинчи тарых эстүү маселеси. Экенден Чыңгыз Айтматов маңкурчулук маселесин көтөрүп чыккан эмес. Ошон үчүн ар бир улут өзүнүн тарыхын мыкты билиш керек. Жаштарга жеткиришибиз керек. Үчүнчү, ар бир улуттун үрп адаты, салт санасы, маданияты тынымсыз өнүгүп туруш керек. Төртүнчү, ошол элдин кайталангыс инсандары ошол элдин улуттук дээттүүлүгүн аныктаган белгиге айланды. Мына ошондой белгилердин бири бүгүн Чыңгыз Айтматов. Эгер биз улуттук дээттүүлүгүбүздү бекемдейли десек, анда Чыңгыз Айтматов менен тынымсыз, үзгүлтүксүз достошушубуз керек.
Кыргыз-Түрк Манас университетинин